Лейлек районунун тургуну Айнагүл Исакова жогорулаган пенсиясын колуна алып кубанып турат. Үчүнчү топтогу майыптыгы бар каарманыбыз буга чейин 5700 сом пенсия алып келген. Биринчи июлдан тарта анын пенсиясы дээрлик эки эсеге көбөйгөн. Азыр 4000 тегерегинде кошулуп 9000ге чейин ала турган болдум. Бизде жарандарга жардам берип кошкондугу үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Учурда Лейлек районунда жалпы 18589 пенсионер катталган. 1 июлдан тарта карылыгы боюнча толук эмес эмгек стажы менен пенсияга чыккан 590 карынын жана 1-2 топтогу майыптыгы бар 74 жарандын пенсиясынын базалык бөлүгү 3170 сомго жеткирилди. Ал эми 3 топтогу майыптыгы бар 989 жарандын пенсиясынын камсыздандыруу бөлүгү 100% көтөрүлдү. Жогоруда айтылган пенсионерлерге 2,936,512 сом пенсияларына кошулду. Мунун ичинен 622,434 сом базалык бөлүгүнө, 2,314,078 сом камсыздандыруу бөлүгүнө кошулду. Бүгүнкү күндө жогоруда айтылган пенсионерлерге толугу менен кошулуп пенсиясы төлөөгө чыгарылып берилди. Кызылкыя шаарынын тургуну Максаткан Акматалиеванын да пенсиясына кошулган. Ал көп жыл балдар бакчасында эмгектенип, ардактуу эс алууга чыккан. Каарманыбыз 5 жылдан бери 4800 пенсия алып келген. 1 июлдан анын да пенсиясынын базалык бөлүгүнө кошумча төлөм кошулган. 1 июлга чейин 4800 алып жүргөнмүн. Азыр 1 июлдан кече пенсияны алсам 5300 болуптур. Садык Жапаров ушу пенсионерлерди колдоп, жөлөп пенсиясына кошуп бергендиги үчүн рахмат айтам. Белгилей кетсек, 1 июлдан аз пенсия алгандардын базалык бөлүгү гана толукталды. Ал эми октябрдан баштап калгандарынын пенсиясы жогорулайт. Башкача айтканда, эң аз дегенде пенсия 6800 кем болбойт. Мингүл Көчөрова, Бакыт Саитов, Алатоо 24, Баткен облусу.